Жыл башынан бери Баткен шаардык бийлиги соода түйүндөрдү текшерүүгө алып, адегенде эле мөөнөт өтүп кеткен азыктарды жок кылууну баштады. Атайын түзгөн комиссиялык топ соода жайларынан бир нече сатыкка жараксыз тамак аш жана сүт азыктарын аныктап акт түзүштү. Мындай чаранын көрүлүп жатышы жеке ишкерлерге кысым эмес, керектөөчүлөрдүн ден соолугуна карата көрүлүп жаткан камкордук дешет. Ойлобосун, баягы кысым көргөзүп атат деп. Бул эч кандай кысым эмес, бул плановый проверка. Бизге элдин ден соолугунан башка эчтекенин кереги жок. Ошон үчүн биз бүгүн алынган, прилавкадан алынган мөөнөт өткөн товарларды алып, атайын мусор таштоочу полигонго барып, ал жерде унуш тежине кылабыз, жокко чыгарабыз. Ушул комиссиянын мүчөлөрү барып, ошол жерде мына сиздердин медиа өкүлдөрүн да барасыздар. Текшерүүдө маалым болгондой, шаардагы көпчүлүк дүкөндөрдө талапка жооп бербеген тамак аш азыктары сатылууда. Буга кардарларда маани бербегендиктен көнүмүш адатка айланган. Мындан улам ден соолукка да терс таасирин тийгизип, айрым оорулардын Баткен облусунда башка аймактарга салыштырмалуу көрсөткүчү жогору экени айтылды. Колдонуу мөөнөтү өткөн азык түлүктөрдүн аркасынан көптөгөн оорулар, мисалы азыркы күндө аябай актуалдуу болуп аткан, мисалы боордун сирозу. Бул как раз ушу тамак аш азыктарынын туура эмес пайдалангандан келип чыгат экен. И бул боюнча биздин облус статистикада боордун сирозу боюнча алдыда турат экен. Ошон үчүн мен баардык колдонуучуларга айтат элем да, кайсы бир нерсени алып атканда сөзсүз түрдө өндүрүлгөн датасын жана кайсы күнгө чейин жарактуулугун сөзсүз караш керек болуп атат да. Жогорудагыдай оорулардын алдын алуу үчүн шаар бийлиги калкты тейлөө жайларын жыл ичи такай текшерип турарын билдирди. Талапка жооп бербеген жайлар боюнча тиешелүү кызматтар мыйзам чегинде чараларды көрөт дешет. Бүт калкты тейлөө пункттары бул жерде чаштарач болобу, эт саткан дүкөндөр болобу, стоматологический центрлер болобу, жалпы баарын текшеребиз. Албетте кайра кайра чыгарган болсо уже баягы мыйзам чегинде аны тиешелүү органдарга өткөрүп беребиз. Алар өздөрү мыйзам чегинде кандай мыйзам жол берет, алар жоопко тарта турган болсо тартат, жаба турган болсо жабат, же штраф салса штраф салат. Ал эми санитардык эпидемиологиялык көзөмөл мекемеси буга чейинки ишкердикти колдоо мыйзамына байланыштуу өз алдынча текшерүүгө жана чара көрүүгө мүмкүнчүлүгү жок. Быйылкы жылдан тартып экономика министрлиги менен макулдашуу аркылуу пландуу текшерүүгө кирген гана жайларды текшере алат. Азырынча бул мекеме эскертүү бери менен гана чектелет. Мыйзамдын негизинде биз субъекттерди текшерип бара албайбыз, себеби моратория киргизилген, өзүңүздөр билесиздер, бирок мораторияны быйылкы жылга алышты. Алышып өзгөртүүлөрдү киргизилгенден кийин биз Минэконом менен макулдашып туруп, Минэкономго атайын субъекттерди беребиз. Алар атайын пландуу түрдөгү текшерүүгө киргизилгенден кийин анан текшерүү жүргүзүлөт биз тараптан. Баткендеги соода түйүндөрдө негизинен сырттан импортолгон жана өлкө ичинде өндүрүлгөн азыктар сатылат. Борбордон алыс жайгашкандыктан тез бузулуучу азыктар дүкөнгө жеткенге чейин эле жарактуу мөөнөтү өтүп кетет дешет сатуучулар. Ал эми импортолгон товарлардын да таңгактарында жетиштүү маалыматтары жок келет. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.